Бекмамат Осмонов атындагы Жалал Абад мамлекеттик университети Жалал Абад колледжи, АТК 0120 группасынын студенти Жантороев Нуртилек. Информатика предметинин мугалими Омуралиева Каныкей. Тапшырма: Электрондуу эсептоочу машинанын программалык каражаттары. Драйвер — компьютердин кошумча түзүлүштөрү үчүн иштелип чыккан программалар. Ар түрдүү түзүлүш менен иштөө үчүн системага анын программасы, драйвери кошулушу керек. Мисалы, принтер, сканер. Жардамчы программалар. ОС менен иштөөнү жеңилдетүү үчүн атайын жардамчы программалар бар. Ал программалардын ичинде эң популярдуусу Norton Command Windows. Архиватор программалары: ARI, RAR, WinZip файлдардын кичине өлчөмдөгү көчүрмөлөрүн түзүү жана бир нече файлдардын көчүрмөлөрүн бир архивдик файлга бириктирүү менен дисктеги маалыматтарды кысат. Кысылган файлдар менен иштөө мүмкүн эмес, бирок сактоо абдан ыңгайлуу. Утилиттер атайын программалык пакеттерге бекитилет. Ал дисктеги жана андагы маалыматтарды тейлөөнүн ар кандай кызматын аткарат. Аларга ND программасынын дисктерди калыбына келтирүү үчүн кызмат кылат. Дисктерди колдонуу учурунда алардын бузук участкалары пайда болот. Мындай участкалар келген информациялар жоголуп кетет.